эмнеге жетишпейт эле, жаңы жер эле жетишет эле ошо адамдарга күлгөнчү туугандарыма жерди кылып бердик, биргеликте урунуп беринип бүттү. Бирок неге келдим? Неге ушул проектти баштадым деген сурооду сиздер да берсеңиздер керек. Себеби дегенде туугандар, биринчиден Кадамжай шаарынын эли сиздер билесиздер билбейсиздер, биз чыгардыкпыз деп түзгүн боло бересиздер. Бирок миллион менен марказдан ылдыйга түшүп баратасыздар. Себеби дегенде өзүңүздөрдү толук кандуу эчтекеңиздер жок калды. Айрыкча шаарда этажда отурган адамдар. Бардыңыздар мына окуна менен Кызыл Буак жок. Бир тиричилик жасайлы, балдарды көчүрүп чыгайлы десеңиздер, эчтекеңиздер жок. Жерлер миллион болуп атат. Туурабы туугандар? Ошондуктан мен анализдеп көрүп, анан мына Молдонияз деген каналыбыз бар Кызыл Буакта. Ким Кызыл Буактан кол көтөрүп коюңуздарчы? Мына Кызыл Буактан дагы өкүлдөр бар экен. Рахматулла ака, сиз да Кызыл Буактансызбы? Рахматулла ака азаматтай. Сиз немеге драм театрга жойду баягы неме кудулдар менен кошулуп алсаңыз болот андан кийин. Так, эми туугандар, мына көрүп атасыздар. Ошол Молдонияз каналыны баштап жүргөнүмө 2008ден мына быйыл мына кече суу бердик каналга. 2008ден баштап мына 2022 канча жыл? 14 жыл болот, Ошо ишти мына мен депутат болом деп чыгып Ак Жол партиясы болду баштаган элек. Бирок кече 19-жылы ошо ишибизди жүргүзүп алдына жүргөн неме Жээнбеков президент, ошо киши премьер-министр болуп, кийин президент болбодубу? Ошо Сооронбай Жээнбеков агабыз жакшы программа кабыл алыптыр да. Абдан күчтүү программа кабыл алыптыр дагы. Кыргызстан боюнча бир жылда 5 миллиардтан акча бөлүп 46 долбоорду ишке киргизем деп туруп план түзүптүр да. Ошону жогорку кеңештен өткөрүп, акча бөлөбүз деп баягы ишти баштап калдылар. Анан ошону баштаганда мен карадым да, анан Молдонияз бүткөн атат. Молдонияздын баасы болгону 270 миллион. Анан кийин карасам, бул жакта да турат, акча биякта да турат. Биздин тем более мына Кадамжайыбыздын канча жери турат, а элибиз барган сайын жарды болуп, көчө турган жер жок, өсүп аткан, төрөп аткан балдарга жер жок. Ошону карап туруп, анын үстүгө мына Өзбекстан сылжып эле келип атат. Сылжып эле келип атат. Акыры мына жолго чейин жетип келди. Тура билесиздер, жолубузду жаап алды. Биз өтө албай калдык. Эртеге чап келип каракырдын аркасын ээлеп алса да биз эчтеке кыла албайбыз туугандар. Мен өзүм стычкага чейин баргам, мына Молдониязда немеде барсаң, биздин 4 солдат барат, олордо 2 машина солдат келет. Эми ушуну баягы чыгып алып барып аштым, жолу алып барып, анан ошол жерлерге жакшы шартты түзүп берсек, канал жашайт, туурабы? Неге мына президентибиз мына Садыр Нуркожоевич келип азыр мына границага жакын адамдарга өлгөтө берип атат, пенсиясын көбөйтүп атат, туурабы? Неге? Себеби дегенде туугандар, армия менен согуштан согуша бересиң, мына көрүңүздөр, Украина эмне болуп атат? Согуша бересиң, бирөөдүн баласы өлөт, бирөөдүн эмеси, анан көрүп, ошо неме жаңжалга алып барбай, өзүбүз мына аты башты баш көтөргөн азаматтар ошо элибиздин келечегин ойлойлу деп мен ошол ишти баштадым туугандар. Эки мына күлгөндү кылдык. Кызыл Буакты бүтүп калды ошо маалда. Анан мен ойлонуп койчу, ушу элди журтума бир дагы по пути эле бир иш бүтүрүп коеюн дедим да. Кандай дейсиздер? Анан кийин ушу келип профилде обуну калды, элдер дагы ишенип калды, анан элдер салмынып кошто. Ушул баягы мамлекет башчыларды унатып, сүдүрөп, биздин оор болсо да проектти алдап салдап окулуп булуп ака деп жатып, шуну проектке акча алып, ушуну моюнга илип алтымен ошол акчага превалды салдык, труба алдык, аны кылдык, барып чуркай бердик. Анан райыстарды болсо акыры мен айтканды кылбай койду, ак үйдөгүлөр. Анан өздөрүн чуркаттын бастылар, бирге жүргүлө. Осанбайдын өзүнүн бир интереси бар окшойт деп эле мени да укпай коюштулар. Анан кийин буларды чакыртып, ар бирөөнүн чөнтөгүнөн 100 миңден 500 миңге чейин кетти туугандар. Эл болсо жеп алдың, ичип алдың дейт. Ошентип туугандар, бул мына Кызыл Буактын проектини бүтүргөндө абдан оор болду. Түшүндүңүздөрбү? Ошондуктан сиздер ушул жүрүп атканда дагы эле мына долбоор Кыргызстанда акча бөлүнүп атат экен деп, мен ушу күлгөнгө Кадамжайга боорум ооруп, тем более мынакта 2010 мен өзүм билесиздер да, 2013-жылы мэрда болдум. Анан элдер келген, жер керек дешип, анан кийин чындыгында баягы кыйналган адамдар ажырашкан.